Кыргыз тили улуу тил го, кылымдарды карыткан. Улутубуз ушул тилде орун алган тарыхтан. Эң зор эпос Манасты да сактап келген ушул тил, жазбаса да оозмо ооз айтып келген байыртан. Эң байыркы калкыбызды сактап келген ушул тил, бүт дүйнөгө кыргыз элин даңктап келген ушул тил, укумдардан тукумдарга салт санааны, мурасты төкпөй, чачпай, бүлүндүрбөй барктап берген ушул тил. Ата бабам азбектеген адилеттүү улуу тил, акындарың сүрөттөсө эң бир кооз сулуу тил. Ак мөңгүлүү Ала Тоодой сүрдүү жана бийик тил, нур тараткан, дил тазарткан касиеттүү ыйык тил. Ысык Көлдөй мөлтүр, таза, эң маанилүү терең тил, толкундардай толкуп ташкан бай, көлөмдүү, берен тил. Өз көзүңдүн карегиндей аяп ушул тилиңди, башкаларга шылдың болбой, таза бойдон сактай бил. Кыргыз тилим мени дүйнөнүн көп сахналарына чыгарды. Кыргыз тилим мени дүйнөдөгү эң мыкты адамдар менен тааныштырды. Кыргыз тилим мени бактылуу кылды. Баарыңыздарды тил майрамы менен куттуктайм. Элибиздин жүрөгүндө кыргыз тил өссүн, өнүксүн, ар дайым жылуу сезимдер менен баалансын, баркталсын. Жашасын Кыргызстан, жашасын кыргыз элим!